Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Араван жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта кайрадан эле Араван районуна караштуу Гүлбар айылынан салам айтабыз. Гүлбардан келишкен бир жакшы ат Бурхан Каракеден сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, байкаңыздар, бир келишкен, бир сындуу ат сатууга чыкмакчы. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Башкабак кашкаларыны, мына мүчөлөрүнү байкаңыздар, жакса ээси менен байланышасыздар. Ак жал келген бир келишкен ат сатууга чыкты. Эми буюрса, маалыматына чогуу болобуз. Бизден алыстабай туруңуздар, туугандар. Ар бириңиздерге ушундай аттарды миниш насип кылсын. Караке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Бир келишкен сындуу өспүрүмбү бул эми, атпы? Ооба, өспүрүм. Өспүрүмбү? Бул кашкаларыны краскалап өзүңүз жасап койгонсузбу же? Кашкаларын Алла Таалам ушундай кылып жасап коюптур да атты. Чырайлуу кылып, кара. Сынды бериптир жаныбар, узун десе узун, бой десе бой. Келишкен эме экен, өспүрүм деп калдык эми. Соорулары өтө кең нерсе экен. Секин бастырыңчы, мына чаткаяктарын дагы тартып көрсөтөлү, өзүңүздөр көрүп турасыздар, мына. Байкаңыздар, туугандар. Жашы кандай болду эми муну, өспүрүм деп калдык? Жаңасы. Жаңасыйбы? Ооба. Тишини көргөзүп коелу, ака. Тишини көрсөтөлү. Бир жолу боюн өлчөп коелу. Боюн өлчөп, көрүүчүлөргө жакшы эме жеткирип коелу. Ооба. Өтө баягындай эме экен. Курт жылкы окшойт жаныбар, а? Кабактарды көрдүңбү сайдыла, кабакты? Расул. Неме, Расул? Так. Көкүрөктөрү дагы өтө кең экен. Мына эми сайды. Жазга 5 жаш болот да. Жазга 5. Ооба, жаңасы азыр. Жаңасы 4 жаш. 4 жаш азыр. Туяктары таза, а? Туяктары таптаза. Бул баягы Бишкектеги Жер Табро Новокиргиз порода бар го. Ошодон она жамбашында эр табросы ham бар. А, эрденби баягы? Бул эрден. Эр табролуудан. Конзавод. Конзавод. Кичи конзавод бар да эми. Ооба, эр деген баягындай кичи конзавод бар, таза кандууларды неме кылышы. Боюн өлчөйбүзбү? Боюн өлчөйбүз. Ке, боюн өлчөп. Табролору бар деп калдыңыз, табросун дагы көрсөтөлү. Табросун да көргөзүп неме кылып. Эр дедиңиз, э? Мына боюн ham bitta. А, мына эмеси бар экен, э, табросу. Табро бар. Табролорун көрүңүздөр. Туяктары таза, казыктары. Таза, мына Расул. Боюн ham бир өлчөп коелу. Мындай. Так, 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 так. Так, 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 так. Жылып кеттиби? Хорда кичине көрүнүп калат. Асты жагынан тартып коюна. Бири 67-ге өлчөп ала берет экен. 67. Ha, 1.67, 1.68 экен. 70-ке таталап калат экен жаныбар. 70-ке жетпей калат экен. 2 сантиметр. Конзаводдон чыгыптыр да жаныбар. Ооба, бул мындай болгону менен өтө күлүк, э. Өтө баягы жүгүрөм деп турган аттардан экен да. Ооба, өтө күлүк. Жаныбар. Басыштары да мындай өзгөчө, баягындай айтканда делебой басат экен да жаныбар. Баягындай неме эмес да, баягы өлүк аттар болот го, тяжело эмес. Бул ондай эмес. Бул жаадасына жараша жүгүргү ham жакшы да. Жүгүргү да жакшы. Жеп ичишине, ден соолугуна жооп бересиз буюрса. Жеп ичиши совсем. Алып кирет. Ооба, жеп ичип бергениңи жейт. Буга эми кайманат койдуңузбу? Буга ушу немелигине красавчик деп эле койдук эми. Красавчик деп койдуңуз. Скоростары катуу экен жаныбар, а, красавчик. Скоростары өтө катуу да, кара. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, кичине погода эме болуп атат. Бул баягындай такшалуу улакка чабыла элек, бир-эки улак болуп, бир-эки жолу эле апарып мындай салып неме кылып койдук. Ашырып. Бир мындай галапалага салып эле бир аралатып баягындай такшалуу улакка эле эзилип чабыла элек. Кудай кааласа, палбанына берет экенсиз да. Палбаны келсе, ат суу эле даяр окшойт, мындай дыханиялары ham ачылып эме болуп калыптыр. Ат эми кичине кичинеден минилип эле турат. Мына мындай эле неме эмес. Стойкаларын дагы көрүңүздөр, туугандар. Мына калдыны, үстүлөрүнү, тололугуну жакшы. Мына моюн жактарын ham тартып койгон, кабактары ham өзгөчө да. Ошо кабагына кызыгып эле алдым мунунчу. Кабагы ham жаныбар. Үстүлөрү да жаныбар тола экен. Эми дагы алуучулар болсо. Кенен маалыматты каерден келген, өзүңүз дагы Ооба, мен айтып бересиз да. Чалса, өзүм маалыматты беребиз дагы толук кылыпчы алуучуларга. Эми бул красавчиктин баасын айтпайсызбы? Баасын канча коесуз, Караке? Бул красавчиктин баасыны жеңил эле коебуз, сата турган кылыпчы. Жабыштырып 4300 коебуз. 4300 доллар. Ооба, жакшы, алигиндай сураган адам болсо, жакшы түшүп берем. Доставканы, кудай кааласа, коңшу мамлекеттерге өткөрүп берип атасыз, э? Болот, кудай кааласа, аны хам сүйлөшөбүз. Сүйлөшүү договорго карайт. Номерлерди айтып өтсөңүз. Номерлер +996 менен. +996. 773. 773. 42. 42. 02. 02. 45. 45 номери менен байланышасыздар. Мынакей, красавчикти колдон чыгарбаңыздар. Саламатта калыңыздар.